Урматы туугандар, мына бул мен атым Абдимурат, фамилиям Нишанкулов. Ууганда Кыргызнефтегазда иштегем. Өзүм азыркы убакта Көчөктөш шаарынын депутатымын, мыйзамдуулуктун төрагасы. Вот. Эми мени Кыргызнефтегаздын жетекчилери бүгүнгө чейин 2017 жылдан бери бүгүнгө чейин мен каралып келет. Ар кандай сөздөр менен. Себеби мен Кыргызнефтегазда иштеп жүргөнүмдө анын ичинде шунчалык корпоративный урулар иштеп атканын көрүп мен чыдай албадым. Чынында. Вообще чыдай албадым. Потому что мен өзү бывший милицияда иштегем. Урулуктар менен биз убагында күрөшүп жүргөнбүз. Ошонун негизинде көп бул Кыргызнефтегаздын ичинде болуп аткан ушундай бир урулуктарга чыдай албай урдаган адамдарды урдаган адамдар бул коркунучтуу эмес. Ошо урулукту көрүп отурган, көрүп турсаң, ошону айтпасаң бул коркунучтуу болот. Өзү чынында да. Эми мен ошол нерсени айткым келет да. Мен аларга шериктеш болгум келбейт. Почему? Потому что аркы дүйнөдө сураса деле ошо урулукту көрүп туруп, эси мен элге айтпасам, элге жеткизбесем, анда мен ошолго шериктеш болуп кетем да. Чынында ушундай болушу мүмкүн. Ошого мен чыдай албай, ошол Кыргызнефтегаздын ичинде болгон былыктарды особенно мынал 2017 жылы Рашид Бостонов Абдималикович келгенде өтө чоң мындай бир кандай деп түшүндүрсөм рабочий калкты алдоо менен акционерди алдоо менен элди рабочий калкты как-то эс акционерди сатпасаңар акционер күйүп кетет каралоо жылмы акционер күйүп кетет эчтеке жарабай калат деп бул Газпромду то есть Кыргызнефтегазды Газпромго сатышыбыз керек деп ушу максатта өзүнүн колунда иштеген ар бир подразделениенин начальниктерине ушундай бир буйрук берип туруп ар бир рабочийлердин акцияларын сатып алышкан. Ошондо мен мага көп адамдар кайрылган ошо акционерлерчи. Бул эси бул акция сатылбаса сатылбай калса Газпромго өтүп кете турган болсо Кыргызнефтегаз бул акциябыз күйүп кетеби деген ушундай бир суроолор менен мага кайрылган. Бирок мен аны сатпагыла эч качан акция күйбөйт и тем более бул Газпромго сатылбайт. Бул биздин байлыгыбыз, бул Кыргызстандын бул мамлекетти эң чоң стратегический бир объект компаниясы да бул. Өтө чоң прибылдар келет. Эч качан Кыргызнефтегаз банкрот болбойт и болгон эмес. Любой жетекчиси дагы ар бир кайсы жетекчиси дагы өзүнүн убагында бул пландарды толтуруп ашырып элди мындай бир кандай айтканда айлык менен ар дайым обеспечение алып турган. Ара эч качан айлык токтогон эмес. Булардын саясаты именно ошолорду банкрот кылып Кыргызнефтегазды Газпромго сатабыз деген бир ой менен элди алдоо жолмен ушу акцияларын алышат. Мен ошого каршы чыгып андан бөлөк дагы башка жумуштарына каршы чыгып айтсам эми мен элдин өкүлүмүн да. Мага кайрылгандан кийин мен элдин өкүлү болгондон кийин буларга жеткизишим керек да. Элдин алдында биз как көпүрө сыяктуу турабыз. Ошону жеткизип коюп айткан үчүн мен буларга душман болдум. Кандай душман болдум? Как-то террорист болдум. Мени мошенник деп үстүнөн иш козголгон деп бүгүнгө чейин айтып келишкен. Мына 5 жыл болду. Мени үстүмө фабрикат этишип, каякта бир болбогон дипломдун көчүрмөсүн алып туруп, ошо менен мени жумуштан алышты. Мына тергөө. Бүгүнкү күндө тергөөдө. 3 жолу сот болду. Мен сотко айтып атам. Мейли, мен күнөөлүү болсо тергөө мени соттогула. Күнөөлүү деп тапкыла или мени актагыла. Верховный сотко чейин келдим. Мени соттогула тезирээк депчи. Эми ал пайтта, конечно, ул өз үчүн моментте өзүмө ушул нерселерди жүрөгүм алган экен. 2018 жылы ушул 4 октябрда мен жүрөктөн операция болдум. Өтө оор болдум. Оор абалда болдум. Анан ооруп калдым. Ушинтип жүрүп мына күндөр өттү. Эми бүгүнкү күндө элдер ойгонду. Бийлик алмашты. Бул Бостоновду Жээнбек Асылбек өтө чоң колдоп келген экен. Мен 7-нчи этажга чейин чыктым арызданып убагында. Мен менен жүргөн аксакалдардын баардыгы кошо жүрүшкөн.
şu kılmıştılığı toktatı öyle deyip. Elde aldı onu toktatı öyle deyip. Mağa kırdın edik azdın. Bunda etkende, bunda etkende ben kızıkçılığım, bana kızıkçılığım yok, ağın ersegatçı. Birok negizi o şerde işteyip otkan adamlar basımı bana bir davleniyen işteyip otatta. Bugün günde onlar kakta bir şuna bana basıp iştikende kabutta iştikende ait baş gerek. Только bunlar dile maktap duruş gerek. Bu efirden çıkırsa, çıkarsa. Onların altında her bir naçalik patrizinleri, her bir raboçilerini, özlerinin halinde bu telefonlarına, güzel grupa bulatkı, o şu maktat kızat. Leş bir şu Boston'da maktakla deyip, ну там, комитеri yazıla deyip. En jakşı maktanganga bir iPhone, telefon, patarga kılışat kene. Ben bugün için o şimdi mükkan yokmam. Patarga kılışat. Bir o pastayana maktaşat. Bir alım aytkan eken. Bul kırdın edik az. Öttü. Munda kanday desem. Svobodada berip koysa öttü çoğun urluktar bulat da. O şun biz toktatışız gerek. Bul jerde kollektif, öttü köp kollektif iştese de bulat. Bizde azı kırdın edik azda 25'ten aşık kitaysi kampanya işteydi. Aladın her bir kampanyada 200'den 300'den adam işteydi. Onun içinde Kıtaylardan var, Kırgızlardan var. Ha bizim Kırgızların kampanyada 2.5 000 adam işte. Biz ağa daha tura çünüyoruz. Yes, o şu Kıtaylı kampanyanın biri yok dediğinde bunday 20%'ın yok dediğinde kıskırsak o şu kampanyanın işte otkan iş ordunu biz Kırgızlara versek daha iş ordunlar açılır. Daha Kırgızlara köp yumuşlar verilir. Öz ne güzel şundaydı? Вот, например, ГРП деп коёбуз. Гидро разрушитель пласт деп коёт. Бу жерди жарылтып нефт алып чыгат. Бул ар бир эмнеге ишке 50 000 бөлүнөт. 50 000 бөлүнүп ошол бүтмөйүнчө башка акча суралбаш керек. А бул Бостонун келгенде 200 000 сурап алган. Сразу биз иштетет деп. Эмнеге сурады? Вот вопрос. Эмнеге сурады? Биринчи 50 000 иштетип ал. И анан кийин 200 000 иштет. Ошондогу анын комиссиялар болот. Анын иштеген рабочийлери болот. Правильно? Канча скважина бул мелышты, бурит этишти, канча нерселерди койду. Бирок мен айтып кетейин. Ошол убакта 2017 жылы совет директорлор болот. Ошол совет директордун бир мүчөсү, фамилиясы Эгембердиев, аты Мирус деген, өзү Кочурталык бала болот. Өтө мындай грамматын татыктуу бала болот. Ошо шайларым келген. Эмне ГРП боюнча да ошол акчаны сурап койгон үчүн сразу жумуштан алдырды. Бул Бостонов ушундай кадр вопросторду тез-тез чече турган мага. Ага андан кийин да канча совет директору келишти. Ошо Бостоновдун иш аракеттерин, кылган иштерин баарын мындай бир сураштырып эле отчет алып коюп эле, ага жакпаса, бул жака келет дагы премьер-министр менен сүйлөшөт дагы анын жумуштан алдырат. Бул беспредел болуп кетти кадр вопростор. Мен өзүм айтпайын. Башка мынан татыктуушул инсандарды эле айтып коёюн. Эмне үчүн ушул иштердин жумуштан алышат? Мен бир аяу ачылып калат деп коркобу? Правильно? Аяу ачылып калат да. Билет да урулугун. Мен ошого каршы чыгып бүгүндө ушу күндө акыбалы келип атам. Мына кече жакында биздин жаштар Көчкөртөн элдери кырдын жигазын 300'ден ашык рабочийлер кол топтоп туруп bu Bostonu getiriş gerek deyip degen maksatta kol toptoştu. Premier ministerge, Jogorku Kengeştin törögasına UKMKнын жетекчиси Ташиевке кайрылуу үчүн мына каттарды уже таркатып чыкты, беришти. Если шулар объективно элдин үнүн угуп, ошолорду текшерсе, көп мындай кылмыштуулуктар ачылат. Мен лично өткөндө мен мурда арыз жазгам. Ошо арыздарым ушундай эле бекилип келе берген. Анын ичинде ошо текшерген СМ-нин малдары жаап ташты. Анын Кыргызстан боюнча Финболдун башчысы ошо Бостондун өкүл уулу деп отук. Ал как-то ушундай препятствие жасашып атты мен арыз жазган жумуштарыма. Вот. Бул туура деп эсептелбейт да, туурабы? Мына эми баардыгы алмашты. Буйурса, если мен ушул эфирде мен берип аткан интервьюда камчы кыдыршайбыз угуп турса мен өткөндө Жалал облусунун ушул эмесине барып булар пока 3 факт боюнча арыз жаздым текшерилсин деп.
Дагы мени өтө көп факторум бар. Аны мен пока кармап турам. Şu 3 факт боюнча текшерсе, каминде бир 2 миллиард деген бир ушерп ушундай нерсе таап чыгат. Калгандагы мен берем. Мен жазып келдим. Шуга бир кызышайыр көмөктөшүп, şu кылмыш ишти аягына чейин жеткизе турмаса, өтө чоң нерселер Кыргызстанга өнө турган нерселер бар да. Буйурса ошол өнгөн нерселер. Мен айтам, азыркы мамлекетибиз азыр карызда турабыз. Туңгуюкта турабыз. Кытайга канча миллион карыз экенбиз. Ошо өнгөн нерсе ошол кары Кытайдын ТСК-ге Кыргызстандын карызына төлөнсө, Кыргызстан деп эсептеп бир жакшы максатта Кыргызстандын өнүгүшүнө ошо салым кошом деп эч үмүттөнүп келдим да бул жергечи. Акыр айласыз келип атам. Мен эч качан булардын артынан чыккан эмесмин, сүйлөгөн эмесмин. Мен мына Алланын атына касам ичем. Мен мурда органда иштегем. Эрде менин инилерим өмдө бар. Махмут айтышат. Аке дейт. Сиз унчукпай турган дейт. Сиз атыңыздан сизге 25 миң доллар берилди. Чтобы мене угуманиз сотрудниктер. Эптеп шу Кыргызнефтегазга şu men hali mundai ızıçı kıldıbay turuş üçün narkı belu mundai ну тосколду кылбашым керек экен да буларга чишинде мындай айтканда мен үйүмдө жөн отурушум керек экен 2018 жылы сентябрь айында Жээнбеков келген август айында о жерде или сентябрь айында о Жээнбеков мунун мунун экс-президентибиз Кочотов шаарына эл менен жолугушкан ошондо мен кирип şu көгөйдү айтайын десем начальник СМС-ы райондун прокурору начальник УДС-ы баш болуп губернатор төш болтуруп мен ошол жерге киргизишпеди. Эмнеге киргизишпеди? Эмне коркого бирдик экен. Себеби мен ал жерге киргенде айтат элем. Жээнбеков келген убакта президент болгондо бул бостондор келип ар бир саляркага желкесине 5 сомдон 11 сомго чейин отурушту. Бул желкеси эле. Протокол боюнча 28 сом болсо эми эсептөргүлө ар бир литрге 5 сомдон 11 сомго чейин. Сезон убакта. Ушунчалык пулду алышат. Ошон үчүн мына заправкаларда саляркан балдары кымбат болуп турду да. Бул кимге зыян? Бул именно дыкан чарбалар иштешет. Элдер эгин эгишет, пахта эгишет, буудай эгишет, эми ар бирде мына тирикчилигин көрүшөт. Вот ошондо булар кредит алат, акчасы жок. Именно ушулар эгип аткан моментте баа көтөрүлөт. Yani pışıkçılık momenti terim cinayında bağını götürüşen. Kalan momenti hiç kimse alırken kullanmaydı da. Hoşuma için duruyoruz arzdan boyunca. Ana dikanların tapkanı bağırdığı hesap tükkegen de onda ayetken de tepetten mi olup olan. Ben koçurda da depet attım. Mağa 3'te 4'te kişi ayrı gelgen. Yani bala çakalarım, ayal kişiler, cetimler. Onda ayetken de buna biz dikançılık kıldık. Akşağız buna ile çıkıp kaldı. Мына балдарыбыз мектепке барыш керек экен. Тетрат алып беришибиз керек, кийим кеч алып беришибиз керек экен. Бияктан биз мындай пайдасын таппай калдык. Продукттан башка эчтеге акчабыз ашпай калды дейт. Биз базарларга кирип ошолорго мына мектепти мындай ошол мектепке бара турган балдарына кийим кеч кылып бердик. Лично өзүм 5 бала ата энесине балдарына бирден балдарына кийим кеч кылып бердим. Тетрат, ручка, сумкасын чейин алып бердик мына. Бул эмне деген бул? Ошо баада эле канча Кыргызнефтегаз ошо баанын протоколун баанын койдубу? Ошол боюнча бир сом эки сом кошсом мейли. Бирок дыйкандын кыйнашынын эмне кереги бар дейм да. Ошо күйүттү мен жеткизем деп Жээнбековго кирейин десем киргизбей коюшту. Мына акыйкат каякта турат. Мына чындык каякта турат. Чындыкты айтсаң тууганыңа жакпасың дейт. Азыр заман ушундай болуп калыптыр. Чындыкты издеп таппай атабыз. Чынында ушундай болуп атат да. Ошон үчүн мына элдерде түшүндү, рабочий ма элдерде түшүндү. Именно эмне үчүн биздин акцияларды алдоо түрүндө сатып алды деп каршы чыгышат. Мына бүгүнкү күндө уже түшүнүштү да. Эмне үчүн биздин айлыктарыбызды көбөйтөт деп туруп мына мисалы үчүн 17 миң сом айлык алса бир охранник. Азыр 11 сомдон алып атыптыр. А калган акчасы каякта? Мына ушундай нерселер болот. Бирок şu мен айткан сөзүм дагы булар азыр жалган көрсөтүшмө. Жалган айтып атат дейт. Бирок ошо рабочийлерин алып келтирип, керек болсо эфирден чыгаргызам. Ушунда мына şu нерселер болуп атат. Ушундай давление кылып койгон, бирөө бирдики дей албайт. Вдруг
Bulara karşı çıkıp oturması alan cumhurda inedi. A cumhurda gitkende gelen hanı kredisi varken, prensip algan akşalar varken, kıyınalatken, o için fon çıkma korkma işte şeyken.